Жетегүз айыл аймагынын карамагындагы Ак Кочкор айылында 2000ден ашуун калк жашайт. Айылда эмкана болгону менен эскилиги жетип начар абалда болгон. Жергиликтүү айыл аймагы айыл эли менен бирге демилге көтөрүп, эмкана элдин энчисине берилди. Элетелида медициналык жайдын ачылышын көптөн күтүп келишкен. Жетегүзгө чейин барча элек айылда карлар укол ала албай, ушундай бир кыйналган убактар болгондо ПАП салынган, бирок ал жакшы салынбай калып, эшик иштен чыгып калган. Суук, кышында суук. Эми ушул долбоор менен Ариске рахмат, ушундай балдарга, жигиттерге рахмат. Абдан жакшы ПАП салынды. Бул биз келип ушул көчөдө турам. Биз келип көрүп аттык. Келип көрүп, балдар аябай ушундай бир китептегидей бүт жакшынакай салды да. Эмкананын жалпы наркы 2 миллион 500 миң сомго курулду. Арис долбоорунун айылды өнүктүрүү программасынын алкагында жана жергиликтүү бюджеттен каражат бөлүнгөн. Андан сырткары жаңы медициналык аппараттар менен камсыздалды. Эл өтө чоң кубанычта болуп атат. Эң биринчи баягы адам баласы үчүн ден соолук экен. Ошол ден соолугу болсун, балдарыбыздын келечекте балдарыбыздын оорубасын деген негизде бүгүнкү күнү ушул фабыбыз бүтүп атат. Ошол бизге колдоо көргөзүп аткан Дүйнөлүк банкка, ошону аткарып аткан Ариске чоң ыраазычылыгыбызды билгизебиз. Айылды инвестициялоо 3-чү долбоор жөнүндө кыскача айта кетсек, бул Аристин бирден бир долбоору. Ушул республика боюнча иш алып барабыз биз. Ар бир айылда же болбосо ар бир айыл өкмөтүдө ушул мобилизация өткөзүп, ушул элдин бүгүнкү күндө өздөрү тапкан проблемаларын аныкталгандан кийин гана биз каржылоо жүргүзөбүз. Заманбап үлгүдө курулган ФАПта дарылоо бөлмөсү, УЗИ кабинети, алгачкы жардам көрсөтүү, эмдөө бөлмөлөрү, гинекологиялык отургучтар бар. 2 медайым иш ордулары менен камсыз болушту. Шарттар боюнча айтсам, мурдакы ФАПта сууда кирген эмес, азыркыдай саныбыз эле эчтеке жок болчу. Бизге медициналык телөөзгө керектүү нерсенин бардыгы болуп турат. Канча кызматкер? Бул жерде 2 мед кызматкер, анан кенже медай кызматкери да болот. Эмканага Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген дарыгери маркум Үсөнгазы Молдокановдун ысымы ыйгарылды. Ошондой эле бул күнү аталган айылдын жаңы конушуна демөөрчүлөр тарабынан суу киргизилип берилди. Жазгүл Сатаева, Нурдин Урманбетов, Сергей Мищенко, Ысыкөл маалымат кызматы үчүн Жетегүз районунан.